Мурун Куявала менен кысыма курушуп, ажырашып, кайра элдешип, балдарчын жүрчү. Көп эле уруш болгон, Куявала көп эле сабачы, урчу, айтпаганы канча, кысым жоош, мисирейт бир калыпта жүрүн кыс болчу, ичи тап болчу. Анан ошо боюнча жүрүп жакшынакай жүрүп эле арак ичип, арактан дагы ажырашып, көйгөн сайга жашашты, андан элдешти, элдешкенден 7 ай арак ичпей жакшы молду болуп мечитте жүрдү. Мечиттен кийин эле кайра баштады арагын, анда деле айтпайт, сабап талкалап жүрдү, ага деле болбой кысым жооп бербей эле айтпай ыйлап эле көзүн жашып чыгарып жүрчү. Андан кийин эле 31 күнү саат 12:00 келип кысым балдарына подаркасын алып алып, балдарын бул жердеги стадиондо каток ачылды, ошого мен 9:00 келип ойнотом, баарын майрамдатып кетем деп кеткен, үйдөн чыгып кеткен, 2:00 чыгып кеткен. 2:00 чейин мен узатып баргам, кошунан бул ылдыйкы асектеген үйүнө чейин узатып баргам, кызым такси менен кетейин деп кеткен. Андан кийин 9:00 кызы ыйлай баштады, мамам келбей калды, мамам эмне жок деп ыйлай баштады. Ыйлай баштагандан кийин Брунзе деген дүкөндүн жанында елка бар экен, ошо жерге түшөлүк деп туруп, анан киши көбөйгөндөн эртең түшөлүк деп койдук. Андан кийин 9:00 өткөндө балам телефон чала баштады. Жылдыз каяктасың, жаңы жылың менен десе эле күйөөсү алды, кызымдын телефонун алды. Албай келбейсиңер, биз күтүп атабыз десе, конокко баратабыз тең түш балдарыма деди. Андан кийин кайра жарым саатка жетпей кайра телефон чалдык, телефон чалсак кыз келгенбиз, кыздын туалетке чыгып кетти, жылдыз туалетке чыгып кетти, телефонун бербейсиң десек макул деп коюп, ошончо өчүрдү, дайыны жок. Андан кийин эле биртике ошо 12:00 өттү, биз отурдук, сүйлөштүк, ар кайсынын сүйлөшүп отурдук, отуруп туруп анан кой эми кандай кылабыз деп айым балдарым эшикке чыгып кетип эле кайра чуркап келишти. Апа, жылдыз реанимацияга түшүп калыптыр, жүнүп жарылып атышат деди. Реанимацияга дегенде балдары байкуштар жүрөгү ооруп, кочкор такси жалдап кетип калышты. Андан кийин биз сөзсүздү машина менен барып реанимацияга түштүк, реанимацияга келген жок деп айтты. Анан хирургияга чуркадык, ал жок деп айтты. Андан скорый барсак биз барган жокпуз, билбейбиз деп койду. Анан кой эми үйүнө баралык деп үйүнө барсак, короосу толтура киши, эшиктин баары ачык, светтин баары күйүлүп, барсак кысым да жок, бала да жок экен. Анан кошуналар эмне болду деп сурасак, жаңы эле больницага алып кеттир, биз деле жаңы келдик дедик. Эжеси менен жестеси бар экен, баланын өкө тең мас экен, жооп бере алышпайт. Мен балам барып эмне болду айтпайсыңар десек, биз жаңы эле келдик, бизди угуп келдик деп такыр жооп беришкен жок. Бир убакта ой заанасын айткыла десе качып кетип калышыптыр өкө тең. Ошо боюнча анан үйдө отурса, кайра үйүнө кир кечесин киргизсек, 2 милиция келди, келип туруп Испаниянын 2 жаштыкты көтөрүп кайрат кылгыла деп чыгып кетти, бизге жооп да кылган жок. Ошо боюнча анан бакырып өкүрүп ыйлап ызыты түштүк, ал жерде деле болду, уруш деле болду, ыйкырып өкүрүшчү тытышты, киши деле жок. Анан начальник милиция дейби шылтар, жалаң баш киши милициялар келип абышка бала болуп сүйлөшүп ыйлашып ошентсе, күйөөлөрүңөрдү камаганбыз, кызды болсо алып барып морго тыштаганбыз деди. Биз кыдырып ошентип жүргөндө ошо 9-10 ортосунда эле кызымды өлтүрүп морго алып келип тыштан коюшат. Эми 4 баланын келечеги кандай болот, 4 бала кандай болот, катыкырат 4 балам калды, томсоз томоло жетим калды. Ага кошуна өзүм жетим болуп куурап ыйлап отурам, эмне кылам, алым келбесе эч кимге, кудай жасасын берсин, өлүп кетсе экен ошону өлүм жасасын берсе жакшы болот эле. 4 баламды карап отуруп куурап атам, 2 баласы ооруп атат, 2 кичики апалап ыйлап таң аткыча чыгат, аны кучактап мен ыйлап чыгам. Көргөн асабыз ушул биздики. Аны ойлоп отуруп орукчал балам бүгүн реанимацияга түшүп калды, куурап эртең менен келип алып кетти врачтар. Биздин жашоо ушундай, биз куурап отурабыз, 4 баланы ойлоп ушинтип отурабыз. Аны эмне деп айтам, эмне деп айтам, эмне деп айтам, отурам ушинтип, ушундан башка эмне кылам? 4 баланы куурап отурат, 4 бала эмненин ичинен чыгат? Алар кандай жашоодо өтөт? Томолой болсо энеден көзү өтөт, урайт эми окуйт, ар кандайдын баарынан өтөт да балам куурап алып өтөт. Ошо күйөө балаңыздардын туугандарынан келип жатышабы? Күйөө балаңыздын туугандары эмне деп жатышат? Келбейт, туугандарынан баш көтөргөн туугандары жок, баары тең арак ичкен эмелер. Кысым ошолорду айтпай телмирип жүрүп карап өтүп кетти, баштан тамтык, мындан бычак менен эле муунун кескилебесе калганын бүт жасап тамтык жок, тамт
аш дегенден эчтеке жок, бут колдон эчтеке жок, ооз муудан эчтеке жок. Жалгыз гана бутунун эле башындагы беш там беш он манжасы эле аман калыптыр. Кыргай эчтеке жок. Ошо мен айтканым ошо эмне кылам, эмне кылам, кандай кылам, балдарым жетилип каякка барам. Үч эркек бир кызы бар, кичүүсү кыз. Улуусу 10-класс, экинчиси 8-класс, андан кийин 3-класс, эң кичүү кызы 2-класс. Ушул ушинтип жатам. Ошо сөөк коюлгандан бери ошол күйөө балаңыздарга бир байланыштагыңыздар күйөө балаңыздар эмне деп атат? Жолуккан жокпуз камакта. Биз жолуктурбайт экен камакта болгондон кийин. Мына бүгүн барып жолугушмак, мына балам өрүү ээси болуп жолукмай калыбы, реанимацияга кирип жатып калды, жолугуша албай калды бүгүн. Эми кандай болот билбейм. Эми жинжи десең жинжи эмес, келесо десең кел эмес, арак баш. Арак. Арак ичкен кишилер ошентип салабайт го деп ойлойм. Бирке чегип алган го. Жогосу ай бакырганда деле бир жери кан чыгып кетсе деле кой дейт эле ушунчалык кантип кураткан. Кураттым го. Эми ашка көз пенсионербиз. Ашка минди бар. Ушул. Мен айтпак ушул. Бул жигитте мен жакында билчүмүн, себеби мен айыл өкмөттө кызматта иштеп келатам да көп жылдардан берчи. Тем более бул менин атамдын кошуналары болчу, бунун тай атасы. Жакындан билгеним чындык, себеби бул айыл өкмөткө сурап калып калчу, келинчеги менен мындай урушуп талашып жүргөндү эле биз көргөн эмеспиз. Эки баласы бар болчу, жакшынакай кийинтип алып балдарын кээгесте келип калчу айыл өкмөткө. Ичип алып бир көчөдө басып бирөөлөр менен мушташып атканын деле көргөн эмеспиз. Кошуна колоңдор боюнча деле мындай ынтымактуу болчу жигит. Жакшынакай эле жүрчү, анан бул эми кырсык болду. Кырсык Кашкалаттын ортосунда өткөн, кандай болуп кетти ким билет. Бирок мындай семья жакшынакай эле полноценный семья болчу. Үй жайы бар болчу, жерлерин иштетишчү, бала деле бир көчөгө чыгып бир ичкилик менен алектенген бала эмес болчу. Жер иштетчи, соода подо кылышчы, курулуштарда иштеп чыгылса, жашоосунда мындай начар жагын мен айылбашчы катары мурунку көргөн эмесмин чындыгы. Жакшынакай эле жүргөн бала болчу. Тилтен туштардын арасында деле мындай жаман жагын уккан эмесмин. Жакшы эле жүргөн жигит болчу, анан эми кырсык болду деп ойлойбуз.